Без альтернативна шайлап бердик. Бүгүн болсо комитеттердин орун басарларынын шайлоо коюп турсуздар. Кечөө диктатура, бүгүн демократия болуп калыптыр. Кандидаттардын ортосунда, депутаттардын ортосунда деген ызы чуу чыгарбай, кечөөnkү жолуңар менен эле без альтернативна кандидаттарды белгилеп коюңуздар деп мен суранат элем. Сиз жакта сүйлөшкөнчөктү, биякта ызы чуу болуп атат. Раз уж решили пойти путем диктатуры в парламенте, идите до конца. Бүгүн биякта деген азыр орун басарлары деп, биякта эл түштүк түндүк болуп, ака, ука, эже, сиңди болуп бөлүнүп атабыз. Туура эмес болуп атат. Комитеттердин төрагаларын шайлап атканда сураган жоксуңар. Вицелерди шайлап атканда сураган жоксуңар. Төраганы сунуштап атканда бир да альтернативдүү кандидаттарды чыгарттырган жоксуңар. Азыр болсо биякта орун басарларын жаңы келген депутаттар вы еще не разобрались, но булардын деле ой пикири бар да. Же кайрадан шайлоо кылып туруп, кайра барыңарды шайлайлы, же кечөөnkүнүңөрдү улантып туруп, бүгүн деген ызы чуу чыгартпай, нормально, культурно бүтүргүлө. Туура эмес болуп атат. Сиз баарын байкап атасыз, анан азыр танып жок, андай эмес деп айтпаңыздар. Может быть, пока вы там совещаетесь, вы не видите, что здесь на палате происходит. Мен биринчи жолу шайланган жокмун депутат катары. Атмосфераны көрүп атам, түшүнүп атам. Сыртта эл туура эмес түшүнөт азыр. Рахмат. Рахмат, Элвира айым. Биринчиден, сиз акыркы чечим менен таанышкан жоксуз. Ал боюнча маалыматыңыз жок. Себеби анткени сиз бир фракциянын же депутаттык топтун мүчөсү эмессиз. Сиз алгачкы сөздөрдү айтып атасыз. Биз акыркы жыйынтык эч кандай атаандаштыгы жок эле, шайлоосу жок эле. Ар бир комитетке 3төн орун басардын фамилиясы менен чектелдик. Эч кандай андай маселе болбойт. Бул бир. Экинчиден, сиз туура бир нече жолу шайланган депутат катары мен да сизге айтып коет элем. Түндүк, түштүк, тиги бу деген маселе бул жерде болбош керек. Бул маселени көтөргөндүн өзүнүн жоопкерчилиги бар. Эч кандай андай сөздөр бул бийик трибунадан, парламенттин жыйындар залынан мындан кийин айтылбаш керек. Сиз ага жол бербеңиз. Мунун жоопкерчилигин өзүңүз жакшы билесиз. Эч кандай андай бөлүнүү жок бул жерде. Эми анча-мынча сөздөрдү бул жерде расмий түрдө микрофондо айтыштын кажети жок. Биз ошондой чечтик. Мына акыркы чечим лидер фракциялардын бардыгы менен кеңештирип чечтик. Эч кандай ызы чуусу жок эле, кечегидей болуп бүтөт. Рахмат. Бул жерде жогорку кеңеште анын үстүндө регионалдык маселе көтөрүлбөш керек. Ака, ука деген сөздөр билбейм канчалык туура. Андай сөздөрдү аябай этият болуп айтсак деген суранычым бар эле. Анан биз альтернативный деген маселе турган жок. Биз бул жакта талкуулап аттык. Каалоочулар коет, каалоочулар койбойт деп. Дагы бир жолу суранып кетем коллегаларды. Андай сөздөрдү өтө кылдаттык менен колдонуңуздар. Ака, ука жана башка сөздөр бул жерде болгон жок. Лично мен укпадым. Биз деле ушул жерде олтурабыз. Рахмат. 5-чи микрофон. Урматтуу коллегалар, мен суранат элем. Сиз эми биринчи жолу шайланып келген адам эмессиз, урматтуу коллега. Менин дарегиме сүйлөгөндөн мурда жакшылап ойлонуңуздар. Анткени деген парламентте бири-бирине комментарий беришпейт. Негизи мен аттарды атаган жокмун. Бирок аттар атала турган болсо, биякта отурган 90 депутат эмеспиз, 87биз. Баары билип, көрүп турушат. Мүмкүн сырттагы калың катмар 7 миллион 350 көбүн билбей жатат. Буну деле ачыкка чыгара турган күндөр деле келет болуш керек. Поаккуратней, пожалуйста. Рахмат. Баштапкы төлөм жок Россиянын бардык аймагынан 6% менен үй алгыңыз келеби? Айына болгону 50 000 рубльдан жогору төлөп, кыялдагы үйүңүзгө ээ болуңуз. Планета 312 компаниясы сиздин ыңгайыңыз үчүн иштейт. Эгер акча топтоп, кыймылсыз мүлк сатып алгыңыз келсе, өз үйүңүздө жашоону эңсеп жатсаңыз, жакшы инвестиция кылууну ойлосоңуз, же болбосо Россиядан Кыргызстанга акчаңызды көбөйтүп кайткыңыз келсе, биз жардам беребиз. Биз сунуштайбыз. Батирлер, жер үйлөр, коммерциялык мүлк, жер участоктары, машина коюучу жайлар, жер алып, үй салуу жана кайра сатууга жардам. Кызматтар: 7 жашка чейин балдарыңыз болсо, 6% менен үй алсаңыздар болот. Банктан ипотека алууда одобрение, юридикалык тазалыкты текшерүү, рефинанс кылуу, сатып алуу, сатууда коштоо,
страховка жана салык кайтарым, налоговый вычет. Биздин дарек Волгоградский проспект 28, строение 1, офис 238. Байланыш номерлер +7 926 826 0822, +7 965 311 53 51. Планета 312. Биз менен үй алуу мүмкүнчүлүгү ар бир адамга жеткиликтүү. Баштапкы төлөмсүз. Шашылыңыз.